Саламатсыңарбы балдар? Жакшы эс алып турдуңарбы? Карагылачы, бүгүнкү күнүбүзгө жылмаюу тартуулап турат. Балдар, сөзсүз эртең мененки көнүгүүнү жасап, аткарып туралы. Андан соң колубузду бат-бат самындап жууп, өздүк гигиенаны туура сактайлы. Анда бүгүнкү сабагыбыз сабат ачуу сабагы. Сабактын темасы ый тыбышы жана тамгасы. Биз ый тыбышы жана тамгасы менен таанышабыз. Тема аркылуу элестетүүбүз, эске сактообуз, ой жүгүртүүбүз калыптанат. Чынчылдыкка, ынтымактуулукка, достукка тарбияланабыз. Балдар, китептен биз көп кызыктуу нерселерди окуп үйрөнсөк болот. Анда бүгүнкү сабат ачуу сабагына керектүү окуу куралдарын даярдап, мени кунт коюп угуп отургула. Бул ый тамгасынын басма түрдө белгилениши. А бул ый тамгасынын жазма түрдө белгилениши. Ый тамгасы менен башталган сөздөр. Бул йогурт. Сүйлөм түзөлү: мен йогуртту жакшы көрөм. Йогурт деп айтууда ый тыбышы сөздүн башында катышып турат. Йод. Йод деп айтууда дагы ый тыбышы сөздүн башында экен. Бул эмненин сүрөтү? Ай, азаматсыңар. Ай деп айтууда ый тыбышы сөздүн аягында катышып жатат, Үй жаныбарларында да ый тыбышын кездештирсек болот. Мисалы, кой. Кой деп айтууда ый тыбышы сөздүн аягында катышып жатат. Кийинки үй жаныбарыбыз бул уй. Бул сөздө да ый тыбышы сөздүн аягында экен. Азаматсыңар балдар. Анда бактарактуу жер бул токой. Токойдо көп жаныбарлар жашайт, Адам аттарында да ый тыбышын кездештирсек болот экен. Мисалы, Айгүл жана Айбек. Айгүл жана Айбек аттарында ый тыбышы сөздүн ортосунда катышып жатат. Демек, бул сөздөрдү эми колчап, муунга бөлөлү. Айгүл эки муун экен. Айбек эки муун экен. Азаматсыңар. Бул алфавит тизмеги. Алфавит тизмегинен мага ый тыбышын таап, жөнөткүлө. Дагы балдар, биз көп китеп окуганды жакшы көрөбүз, Ый тыбышын туура окуп, муунга бөлүп, ый тамгасын туура сулуу жазып мага жөнөткүлө. Көңүл бурганыңарга чоң рахмат.